29 бөлүм. Дөөт падыша бүткүл жыйынга мындай деди: Кудай уулдарымдын ичинен бир гана Сулайман уулумду тандап алды. Бирок ал жаш, кубаты аз. Бул иш болсо эбегейсиз чоң иш. Анткени бул имарат адам үчүн эмес, Кудай Теңир үчүн. Менин Кудайымдын үйүнө алтын буюмдар үчүн алтын, күмүш буюмдар үчүн күмүш, жез буюмдар үчүн жез, темир буюмдар үчүн темир, жыгач буюмдар үчүн жыгач, акак таштарды, коюлуучу таштарды, ар түрдүү кооз таштарды, ар кандай асыл таштарды, көп мрамор таштарды болгон күч кубатым менен даярдап койдум. Алтын күмүш сакталган өзүмдүн казынам бар. Ыйык чай үчүн даярдагандарымдан тышкары, мен аны Кудайдын үйүн сүйгөндүктөн Кудайдын үйү үчүн берем. Үйдүн дубалдарын капташ үчүн алтындан жасала турган алтын буюм үчүн, күмүштөн жасала турган ар бир буюм үчүн, чебер усталар жасай турган ар кандай нерселер үчүн 3000 талант опер алтынын, 7000 талант таза күмүш бердим. Бүгүн дагы ким өз каалоосу менен Теңир үчүн курмандык кылат? Ошондо уруу башчылары, Исраил урууларынын башчылары, 1000 башчылары, 100 башчылары, падышанын чарба иштерин башкаруучулары ар кандай курмандык бере башташты. Кудай үйүн тургузуш үчүн алар 5000 талант таза алтын, 10 000 алтын драхма, 10 000 талант күмүш, 18 000 талант чес, 100 000 талант темир беришти. Кимдин асыл таштары болсо, аларды Кудай үйүндөгү казынага, Гейр шунилик Жехиэлдин колуна беришти. Эл алардын демилгесине аябай кубанды. Анткени алар Теңирге чын жүрөктөн курмандык кылышты. Буга Дөөт падыша да абдан кубанды. Дөөт бүт жыйындын көз алдында Теңирди мындай деп даңктады: Атабыз Исраилдин Кудай Теңири сага кылымдан кылымга даңк. Теңир улуулукта, кудуреттүүлүкта, даңкта, жеңишта, урмат сыйда сага таандык. Жердеги менен асмандагынын баары сеники. Теңир, падышачылык бийлик да сеники. Баардыгынын эгедери сенсиң. Бир өзүң баардыгынан жогорусуң. Байлык да, атак даңк да сенден келет. Баардыгына сен үстөмдүк кылып турасың. Сен күчтүүсүң жана кудуреттүүсүң. Жогору көтөрүү жана баардыгын бекемдөө сенин колуңда. Бүгүн биз сени, Теңир, даңазалап, улуу ысымыңды мактап жатабыз. Анткени ушундай курмандык кылууга кудуретибиз жеткидей, мен киммин да, менин элим ким? Анткени баардыгы сенден, сенин колуңдан алганыбызды кайра өзүңө бердик. Себеби биз ата-бабаларыбыздай эле сенин алдыңда жолоочубуз. Келгенбиз. Жер үстүндөгү биздин өмүрүбүз көлөкө сыяктуу, эч кандай үмүт жок. Теңир, Кудайыбыз, сага сенин ыйык ысымыңа арнап үй куруу үчүн даярдап койгондорубуздун баары сенин колуңдан чыккан. Баары сеники. Кудуреттүү Кудайым, сенин жүрөктү сынаарыңды, таза жүрөктү сүйөрүңдү билем. Мен ушунун баардыгын чын жүрөгүмдөн курмандык кылдым. Бул жерде турган элиңдин да сага кубаныч менен курмандык кылып жатканын көрүп турам. Теңир, биздин ата-бабаларыбыз Ыбрайымдын, Ыскактын, Исраилдин Кудайы, өз элиңдин жүрөгүндөгү ушул жакшы ниетти түбөлүккө сактай көр. Алардын жүрөгүн өзүңө бур. Сенин осуяттарыңды, көрсөтмөлөрүңдү, мыйзамдарыңды сакташ үчүн, ушунун баардыгын аткарыш үчүн жана керек жарактарын өзүм даярдап берген имаратты куруш үчүн менин уулум Сулайманга таза жүрөк бер. Дөөт бүт жыйынга биздин Кудай Теңирибизди даңктагыла деди. Ошондо жыйындагы бүт жаамат ата-бабаларынын Кудай Теңирин даңктады. Жерге жыгылып, Теңирге жана падышага таазим кылышты. Эртеси күнү алар Теңирге курмандыктарын алып келишти. Бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктарды, 1000 букачар, 1000 кочкор, 1000 козу, куюлуучу курмандыктарын жана бүт Исраилдан көп курмандыктарды алып келишти. Ошол күнү Теңирдин алдында зор кубаныч менен ичип чечти. Дөөттүн уулу Сулайманды экинчи рет падыша көтөрүп, Теңирдин алдында жогорку бийликке майлашты. Садокту болсо ыйык кызмат кылуучу кылып майлашты. Сулайман өз атасы Дөөттүн ордуна Теңирдин тагына падыша болуп отурду. Аны ийгилик коштоп жүрдү. Бүткүл Исраил эли ага баш ийип турду. Баардык башчылар, баардык күчтүүлөр,
Ошондой эле Дөөттүн башка бардык уулдары Сулайман падышага баш ийишти. Теңир бүткүл Ысрайылдын көз алдында Сулаймандын зоболосун көтөрдү. Ага буга чейин Ысрайылдын эч бир падышасы ээ болбогон падышачылык атак даңкты берди. Жышай уулу Дөөт Ысрайылга падышачылык кылды. Ал Ысрайылга 40 жыл падыша болду. Хеброндо 7 жыл падышачылык кылды. Иерусалимде 33 жыл падышачылык кылды. Ал бакубат өмүр сүрүп, өмүргө тоюп, байлыкка, даңкка ээ болуп көз жумду. Анын ордуна уулу Сулайман падыша болду. Дөөттүн алгачкы жана акыркы иштери көрөгөч Шемуэлдин жазууларында, пайгамбар Натандын жазууларында жана көрөгөч Гаттын жазууларында жазылган. Ошондой эле ал жазууларда Дөөттүн падышачылык кылышы, эрдиги, анын башынан өткөргөн окуялары, Ысрайылдын жана жер жүзүндөгү бардык падышачылыктардын тарыхы жазылган.